Амансыңарбы, агайын? Ой, силерди көрүп шаттандым. Ей, Валя. Кудуңдап турам сүйүнүп, бүгүн кубанычтан аткан күн. Машырланып турамын, мактангым келет, мактангым. Себебиң алыптар чыккан айтышкан алгачкы жолу катталдым. Баян менен Кубаттын, Жылдызбек менен Тураттын айткандарын аткардым, артынан жүрүп такшалдым. Күүлөнүп турган убагым азыр күлүктөй болуп тапталдым. Жаштаңдай деген айтышка далай жолу чапсалдым. Агайын, колдоп турсаңар, алакан колдуң урсаңар. Ак таңдай деген айтышкан ак жылдыз менен аттандым. Эй, баракелде. Ак калпак элим, сүрөсөң айтышты курам берилип. Бүгүн ак жылдыз чыкты багымаң, акының турсун төгүлүп. Кулпурган эжем, туш келди мага кундуздай чачың өрүлүп. Маңдайдан чыга калды го маралдай басып керилип. Мындай керемет жанды көргөндө менин да кетмейим баргоң элирип. Азыр өзгөчө бойдок жүргөнгө өзүмдү жүрөм кемирип. Бүгүн анын айласын бүгүн тапканга аракет кылам теминип. Себебиң 2-3 айдан бери карай негедир кызыктай боло баштадым, мага негир кыз сулуу көрүнүп. Эй, Валя. Кудай сактап. Бирок сахнадан мага жуп болдуң, ой, сабалап ырдап сайрашам. Санаага батар бекенсиң бүгүн саяктыгымды карматам. Желпинген эжем, туш келди жеребеден кармасам. Менин сезимим өөрчүп гүлдөмөк, селкинин бирин жандасам. Эми мындай 40ка келген кызыңа кызык косуң арнасам. Эссиздик кылып бул жерден мен эжеме кантип жармашам? Андан бөлөк вариант жок, сенин апале кылып албасам. Сенде деле вариант жок, эрке балаңаң үйдөгү менин эмчектеш кылып албасаң. Эй, Валя. Айтышып жүрүп агайын, ой, бирок бул акындын көргөн далайын. Ал тургай агайымды жеңген кыз анысын кайдан танайын? Эрегишип пайда жок, бүгүн эркеликке салайын. Шанс келип турат мындайда, мунун шакиртин сурап калайын. Шарт этип берсең жакшылап, эжеке, сизге да шоколад ала барайын. Эжең шоколадка алданбай калды го. Саптарга сабың өрүлөт, саяк иним төгүлөт. Сарасын издеп кыздардын санаага чексиз чөмүлөт. Не бир укмуш кыз жүрсө, мунун негирге көнү бөлүнөт. Эй, бай. 25те курагың жыргап жүр дагы көбүрөөк. Кебелбей жүрсөң кыздандап, бир күнү кемпир да сулуу көрүнөт. Эй, бай. Мактаныч кылган ар дайым манасы менен айтышын. Асылым элим арыбаң ардактаган жарчысын. Көп бата берип талантка көл кылган элсиң тамчысын. Ырыс келдинин нырына бүгүн ырыстуу элим балкысын. Аванс деп билгин бүгүнкү иним асыл элдин алкышын. Токтолбой кылсаң эмгекти, толук элдин эртеңки буйруса токтогулуңо барпысың. Шыр элең ырга салайын мен ширеңкедей инимди. И дегенде эле кебинен мунун идиреги билинди. Жумшак кылып тишиме мага жуптаптыр мындай о ширинди. Келемин өнөр жолунда кенен ташта барышты. Турат болот жылдыздай тулпарлар канча жарышты. Ак сүйүүсүн боздошуп айрымдар жашын агызды. Өрүк как сурап кээ бирөө өрттүү кептен салышты. Эми шайымдың алып жаш балдар шакиртим сурап калышты. Анан катарлаш жүргөн тең туштар мына каадаланып Чыңгыздай калыс болуп алышты. Мынаң алып барып баяндай айтыштан эрте тайышты. 40ка келең электе курдаштарым карышты. Жаштардын арасында мен калдым, ошоң алдырбайын деп о намысты. Эй, баракелде. Эми каш коем деп жаштарың көз чыгарып салбайбы. Менден шакиртиң бер деп сураган шакиртиң баян кандай бу? Биринчи кыйнап менден сурабай, бул биринчи кыздын көңүн албайбы? Анан ушунча болбой баратсаң астыма устатың өзү барбайбы? Бул шакиртиң катыраң айтыш курбастан мени кайнене бол деп алдайбы? Азыркы мындай жаштарың ак караның иргейби? Устаты мындан олтурат, бул улууну көзгө илбейби? Кайненесинен кыз сурайт, бул иним каадасын калктын о билбейби? Каадаңды көргөзөм гана. Устатың дейт барбайбы, угуспак окуяндайды. Устатым өзү да жакын кыздарга ал өзүнөн алып албайбы? Сен сынайсың мени бала деп, сындыргың барбы чала деп. Көрсөтө көрбө кызыңды, көркөмдү менин устатым, ал көз кыскан кезден кала элек. Кактайсың мени бала деп, бул какшык сөз айтат чала деп. Карата көрбө кызыңды, кадырлуу менин устатым, кара көз сулуу кыздарга каш каккан кезден кала элек. Эй, баракелде. Анан кемпирлер сулуу көрүнөт. Кемпирлер деген сонунда касиет кемпир колунда. Ак эле чегене деп ардактайт аны тобуңда. Торолткон мени кемпирлер тойбогон кезден оюнга. Энемдин айткан сөздөрүң эми да турат оюмда. Ырас кемпирлер сулуу көрүнөт, анткени керемет жомок көп угуп, мен да кемпирдин өскөм колунда. Ай, баракелде, абдан жакшы. Анан шакиртим чанат деп айтты. Мен чындыктың айтып сайрасам, үйлөнүүлөрдүн бул күндө жаш өйдөлөп барат деп мен жаңылык угам ар качан. Анткени сиздин шакиртиңиз сыяктуу тетири карап, дайымаңалар теңсинбей турат. Жандасаң, маркасын карап иш кылат. Ал тургай машинадагың айдасаң, каадалана беришсе, анан качан мен колду кармашам? Басына бербей аларга мен да башкача жолго барбасам, таң калтып баарын карап тур, мен дагы Танзаниядан албасам. Себебиң азыркы кыздын баары кээ бирөө Лексус минсек жакпайбыз, ал эми Люсидей болгон кыздарга биз лесепет менен каттайбыз. Жаш кыздарың азыркы жашайбыз десең, айылда жалт коюп кетет, таппайбыз. Буйруса, тигиң апакай кызгаң үйлөнсөм, жайкысын курут кактайбыз, кышкысын бозо шактайбыз. Телмирип шаардык кыздардай биз телефон чукуп жатпайбыз. Кыз арттын чыгып белине, буйруса, кымыз да сата баштайбыз. Себебиң аялым шаарда жашайт деп жайылып кетсек шаар шаарлап, ата бабам калтырган конушту кимге таштайбыз? Ай, баракелде! Бир кайрыйсыз, а мага тийишпей өзүнчө айтышасыздар. Ырыскелдин устатынын кайсыз кылып жыргайбы? Кимисиң ата, ким бала, ким көрүптүр мындайды? Ата менен баладан ошоң аппетит бирдей отурбайбы? Укмуш экен балаңар, устатын минтип жыргайбы? Күлдүрүп анан устатын бир чети күйдүрүп, минтип ырдайбы? Талаша кетсе бир кыздын, экөөнүн табити бирдей отурбайбы? Аткарылбай талабы, бул арманда жүргөн балабы? Таң калтырып, бул дагы Танзаниядан алабы? Ардактуу инилерине даң агалар жол салабы? Эми айткан ошо кызына бул дагы шаар кезип барабы? Эңсегениң ишке ашса, эмдиги жылы бөбөгүн бул эркелетип калабы? Каргадай аппагым дейсиң, ошондо капкара болгон, эй, балаң. Кара кыз ала төңдөнөт, бул карата албай актарын. Өз башым мен куптабайм өзгөнүн кызын алып жатканын. Өзгөнүн кызын алганча, өзүбүздүн кыздарды даң өзгөлөрдөн сактагын. Өз өкөдө кетпейби өз билдим болсо жаштарың? Кейитип неге түшүнбөй таң ошо кенди бузуп жатканын? Баракелде! Жобубуз ачуу мурч болот, ой, жооп берсем азыр тынч болот. Жусуптай болгон атам да казактын кызын алыптыр, ал деле башкаң улут болот. Касымдай болгон атам да уйгурдун кызын алыптыр, ал дагы башка журт болот. Төрөкулдай атам да татардын кызын алыптыр, ал дагы бизге сырт болот. Башкадан алсам эмнекен ынтымак болот, ырк болот. Алыстан алсам жакшыдан, эже, кулак мурдум тынч болот. Сен антип тамашалай бербегин, Танзания кайың журт болот. Анаң кара болот дейт балдарың. Мен карада болсоң арданбайм, карада болсо таң калбайм, себеби курама темир курч болот. Ай, бале. Анан капкара болот деп айтты, аны даң эскең алаттыр. Мен да Жусуптай болгон атамдын жолун улайм карап тур. Анан кара болот деп балдарың, төрөлө элек баламды минтип каралаганың азаптыр. Анчалык эже жерибе, болочок менин балдарым жана алдыгы жерден олтургам, көп болсо болоттой болуп калаттыр. Ай, бале. Жусуптай болгон атабыз журт үчүн өзүн күчтөгөн. Так эле менин жашымда казыгын сайып мекенген, ал кара кыргызды түптөгөн. Эми жоболоңдуу кебиңе жооп берейин, тап берсең. Менин жашыгым келип баратат, кенди бузат балаң деп баламды жашатпай жатып жат көрсөң. Ой, мен кайгысы жок өтөмүн, кара кыргыздын эзде эстеткен кара жердин бетине мен дагы капкара балаң ап келсем. Ай, баракелде, абдан сонун жыйынтыктап коесуз, а. Билгеним айттым, ардагым, билесиң өзүң калганын. Унутпасаң болгонуң уул кызга эне тандарың. Намыстуу сендей жигиттин нарк билсе деймин алганың. Карабың акпы башкысы, кайраттуу Жусуп баатырдай калкыма калкан болсун, о балдарым. Ай, баракелде. Журт башчысын ким деген, Жусупту жоктур билбеген. Акылманы кыргыздын, ал ак караның иргеген. Атпай журттун кымындай, ал акысына кирбеген. Кор кылбай ачкачылыктан коңшуну сактап миңдеген. Шовинисттерден тайманбай да шак эле бетке сүйлөгөн. Азаттык үчүн күрөшүп таң азапты тарткан түрмөдөн. Калганча тили күрмөдөн да калкым деп өттү дүйнөдөн. Эскербей кантип коебуз андай эл уулдарын жүздөгөн. Эр Жусуптай аталар ошондой эл уулдардын артынан бизге эгемен келдиң, о гүлдөгөн. Мамлекетти түптөнү максат кылган башкысын улуу журтум унутпайт улут деп күйгөн башчысын. Эмикилер үйрөнсүн эзелкилердин жакшысын, бир болушсун эл менен бийик көрбөй тактысын. Ортобузо толсун жакшыга, ошоң ойлогон элдин о бактысын. Ай, баракелде, чоң рахмат. Бир кайрып коюңуз. Жанатан кылдык тамаша. Эми жаратканым маңдайга жазганын кантип чанабыз? Өлкөбүз үчүн буйруса күйгөн өмүрлүк жарды табабыз. Мен сизге да жакшы тилек айтайын. Сиздин жетиктүүң элдин уулуго жетилип калды балаңыз. Сиз да журт үчүн берген кан жанын Жусупту тарбиялаңыз. Эрдигин кылсаң атамдын буйруса экөө сыймыктанабыз. Ай, баракелде. Изат Айдаркулова, Ырыскелди Калыбек уулу. Балаңыздар менен кызыңыздар, ыраазычылык билдиребиз, аман болуңуздар. Абдан мыкты айтышып куруп бердиңиздер, аман болуңуздар. Жагыңыздар чарчабасын. Албетте, айтыштын соңунда баарыбыз тең калыстарды үңүлүп карайбыз. Анткени балдарыбызды аяйбыз. Изат Айдаркуловага берген бааңыздар. 10, 10, 10. Күмөндөр байкени күтүп атабыз. 9, 9. Изат Айдаркуловага берген бааңыздар. Ал эми Ырыскелди Калыбек уулуна берген бааңыздар. Бир 10, калганы 9. Рахмат, калыстар кандай баа берсе, ошого баш ийебиз.